Вот, ака, улагын деле чаптык, үйүргө деле койдук. Кандай ат экени билинип деле турат, ака, көрүнүп. Көргөн адамга деген, түшүнгөн адамга. Эч жамандык көрбөдүк, ака, бул атта. Жакшы ат экен, кашык. Достор, Улуттуу спорт каналынын катталуучулары жана жалпы эле атыш кооздору. Достор, Жаңы Дыйкан айылына келдим. Сузак району, Жаңы Дыйкан айылы. Бул жерде ушундай болгон, түгү Кызыл Суу калмак кырышынан келген Карышкыр каймана аты менен ушул ат сатууга чыгат экен бүгүн. Мына ушул жигиттердин аты экен. Видеону толук көрсөңүздөр, мен бул Карышкырдын маалыматын сиздерге толуктап алып берейин. Аңгычакты аттын баскан турганынан байкап туруңуздар. Теги ушу өзүбүздүн эле нукура кыргыз жылкыларынан экен. Тоонун аты экен түбү. Бастырыйын, бастырып туруп атты байкаштырсын. Эми бери карат бастыра берчи. Төштөрүн көргөнчө тартып келели дагы, анан маалыматын сүйлөшөйлүн. Палван, келем. Карышкырдын маалыматын бир четинен тааныштырайлы. Так. Карышкырдын жашы канча учурда? 5 асый жашы. Азыр 5 асый. Түбү каяктан келген деп аттың? Кызыл Суудан келген. Калмак кыршын. Кол бала жакшы аттын балдары деген маалыматтарды айтып аттың. Ооба. Ушуларды толуктап айтайлы. Улагы бар жогуна жок пока. Жакшы. Ушул ала чейин жакшы эле жарап жүрөт. Үйүргө деле койтабыз. Жок, жакшы. Караганга деле жоош, жаман кыял деле жок. Ошол. Ден соолугу, ичип жегени кандай иним? Жок, пока кудай кааласа. Буту колу тазабы? Таза, баары жок, ака. Такага туруштары. Буту колдору менен жакындан тартып өтөйүн. Жаңы такалатыпсың, ат багуудан жаңы чыкты иним. Ооба, жаңы эле чыкты. О, ошол чабылганын издери болсо керек, а? Уулакта тебеленген ошол жерде. Жакшы экен. Төштөрүн да тартып көрсөтөйүн. Бул Карышкыр деген каймана атынын коюлуп калган тарыхынан бир эки ооз сүйлөп бербейсиңби? Мына ол жагын тартып койдум мен. Мага айтып аттың башында. Ошол кулун маалында иштеп койгон экен. Үйүрдө. Жылкы менен жүргөн маалында санын Карышкыр иштеп койгон экен, ошо менен. Карышкыр, Карышкыр болуп, ошо менен кличка калып калган. Аха, жакшы экен. Тишин ачтырабы иним? Ачтырбаса. Ана тартып эле турчу анда. Оозун ачсаң, ушундай кылсаң биз байкаштырсак. Акырын эле тизгин тарткын. Келгендер дагы көрүп алар, Улагы топко барганы, чуркаганы. Жакшы, ака, кудай кааласа баары. Барышы, чуркашы. Жакшы жарап жүрөт ака. Тааныйт ушу тегеректеги баары эле. Мунун улактарын көрүп жүрүшөбү? Бою, Карышкырдын бою канча иним көз ченемге? Өлчөп көргөн эмес экенбиз. Бир элүү бештен бийик болсо керек. Бир элүү бештин үстү? Ооба. Бирок ченеп көргөн эмеспиз. Жоон ат. Өзүң кол бала деп атасың, минип бир топ жылдан бери колуңда жүрөт. Өзгөчөлүктөрү кандай Карышкырдын улакта? Барыштары, чыгыштары өтө жакшы барат, ака. Анан экинчи ат кылган эле азыр көп жерде эле улакта керек болуп атат. Өтө жакшы. Экинчи атка. Тегереткенге да оңойбу, а? Өтө оңой. Тегеретип алдырганы белдүү ат көрүнүп турат, ака. Ата теги дагы өтө жакшы ат. Айыштандардан алганбыз бул. Каны таза, жакшы аттын балдары, ака. Ата теги чуркап жүргөн аттардан деген. Ошондой. Жакшы экен. Жогору көздөй бастырчы, чаткактарын да бир тартып көрсөтүп коелу. Катуу ат экен бирок. Үстү кандай иним, палван, аттын? Үстү толу, ака. Үстүлөр өтө сонун. Күчтүү ат, ака. Анан бар жогуна жок, кудай кааласа, улак улак жеп ичишине, үй бүлө айыбы жок, ака. Бир жеринде травма срамба андай нерсеси жок. Ай, жакшы экен. Мынакей, достор, көрүп атасыздар, аттын маалыматын дагы угуп атабыз. Азыр багылып бүтүп, эми сууп аткан кезиби, а? Ооба, чаап көрсөткөн сал эртерээк эле, ошого мүмкүнчүлүк мындайраак. Суутусун келтирип алып, любой улак аралашып кетсе боло береби? Ооба, любой улак, ака. Теке, торпок, тегеретип алдырганысы. Мынакей, достор, карышкырдын да маалыматын, тарых таржымалын угуп атабыз. Жаш кезинен ушул жигит экен, бүт сыры маалым дейт, улагы жакшы дейт ат ээсинин айтымында. Карышкырдын баасы канчага коюла турган болуп атат, иним? 350 000, ака. 350 000 сом. Кеми барбы? Болот дагы. Сүйлөшүүлөр болсо. Жакшы экен. Мынакей, достор, маалыматын да толуктап уктук. Ат жаңы дыйканда, Сузак району. Үстүндөгү жигиттер менен байланышып көрө бересиздер. Бастырып келе бер бери. Төштөрүн дагы байкаштырыңыздар, буту колун таканы жаңы эле такалашыптыр. Туяктары да жанагындай туяктан экен. Бышык туяктардан.